Зекеттин өлчөмү негизи алтын, күмүш менен саналат. Эгерде кайсы бир адамдын ошо акчасы, колунда бар акчасы же болбосо бизнестеги товары 85 грамм алтындын баасына же болбосо 599 грамм күмүштүн баасына жеткен болсо, бул зекеттин парыз болгон өлчөмү башталды деген сөз да. Анан ошол өлчөмдөн бир жыл кемибей айланыш керек. Ошондон кийин анан зекет милдет болот. Эми албетте эгерде суроо берип аткан адамдын чоң бизнеси болуп, жанагындай $2000, $1,500 андай чоң бизнес айланып турган болсо, аны эсептебей эле койсо болот. Эми акчасы аз адамдар менин баягы байлыгым зекетке жеттиби деп эсептегиси келген болсо, анда ошол 85 граммдын алтындын баасын карайт, же болсо 599 грамм алтындын баасын карап, күмүштүн баасын карап, анан ошону эсептейт базар баасынан. Анан ошол чекке күмүш менен алтын менен жеткен баа жеткен болсо өлчөмгө, демек зекет берүү өлчөмү башталыптыр. Анан ошол акчадан бир жыл кемибей ошол адамдын колунда акчасы же товары турган болсо, зекет милдет болот. Ошол колунда акчадан товарынан кошуп туруп 2,5%, мындайча айтканда 40тан бирин чыгарыш керек. Анан эгерде ошол адам азыр мурун билбей эле жүрө берип деп атпайбы, эми билгенден кийин канча жыл ошончо байлыгы бар, канча жыл чыгарган эмес, ошону болжол деп эсептеп, ошону чыгарып бериш керек. Мисалы 4-5 жыл чыгарбай жүргөн, ошо 4-5 жылдын ичинде ошончо жана байлыгы, акчасы ошо зекет өлчөмүнө жетип бербей жүргөн болсо, анда ошолорду болжолдоп чыгарып эсептеп туруп берип таратып кутулуш керек. Валлаху алам.